Президент Садыр Жапаров дүйнөгө белгилүү музыканттар Даниэль Лазакович менен Элен Мерсиянин концертине барды. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 20 сентябрда Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында өткөн дүйнөгө белгилүү скрипкачы Даниэль Лазакович менен атактуу пианист Элен Мерсиянин классикалык музыка концертине барды. Музыканттар биринчи жолу өз таланттарын бириктирип, эмоцияга толгон жана техникалык жактан мыкты уникалдуу программа түзүп, Бахтын, Брамстын сонаталарын жана виртуоздук пьесаларды аткарышып, көрүүчүлөрдү чеберчилиги менен таң калтырышты. Концерттен кийин президент Садыр Жапаров Даниэль Лазакович жана Элен Мерсия менен баарлашып, алардын өлкөнүн маданий турмушуна кошкон салымы үчүн ыраазычылыгын билдирди. Мындай нерселер руханий байланыштарды бекемдей турганын заманбап коомдогу искусствонун маанилүүлүгүн белгилей кетти жана артисттерге эстеликке белектерди тапшырды.